jol akıl jol amandai balbandar. Азиядан алтын медал алгандар. Алдырган жок намысты, алтын медал алышты. Элиме ми сенде кандай арман бар? Үзүр алдың аргасыздан күмүштү. Аккыр болуп бир ан алдың үлүштү. Симуляция кылганда, башын жерге урганда, бүтүн дүйнө алдал, ой, ал балбанга күлүштү. Адилхан менен Раза калды колону. Алардыдан айтпай кетсек болобу? Эртеңкисин ойлосо, элим бүтүн колдосо, эмикиде көтөрүлөт жогору. Кыргызстандын желбиретип байрагын, дүңгүрөттүн Азиянын аймагын. Барган жерден бай калып, баатырларга айланып, жеңиш менен келе берсин балдары. Ар качан биз жакшылыктын ырдайлы. Ак калпак эл тартпаса экен мунгайлы. Маани берип ойлосо, мамлекет колдосо, ар бир жерде өсүй болот турбайбы? Маани берип ойлосо, мамлекет колдосо, ар бир жерде өсүй болот турбайбы? Йой! Ара келди.